Ассаламу алейкум, достор! Компаньон банкта азыр реферальный ссылка иштеп жатат, программа иштеп жатат. Ар бир рефералга 50 сомдон акча сыйлык берип жатат. Бул сыйлыкты кантип алабыз, бул видеодон толугу менен көрө аласыздар. Алгач ссылканы басып киребиз жана Компаньон банкингди скачать этип алабыз. Скачать эткенден кийин бул жерге номер жаз деп айтат, ушул жерге номер жазабыз. Андан кийин «Продолжить» дегенди басканда бул жерге пароль түзүп алабыз, унутпагыдай. Мынакей, пароль түзүп алып, аны кайра бул жерге кайталап жазабыз. Андан кийин «Сохранить пароль» дегенди басабыз. Так, паролду жазгандан кийин биздин жазган номерибизге код барат, ошол кодду бул жерге жазабыз. Кодду жазып киргенден кийин бизге пин код түз деп айтат. Бул жерге биз дайыма ушул приложенияга кириш үчүн пин код түзүп алабыз. Пин код түзүп, ичине киргенден кийин «Начать идентификация» дегенди басабыз. Эми бул жерге паспорттун оң бетин тартабыз. Тартып бүткөндөн кийин эми бул жака сол бетин тартабыз. «Далее» дегенди басабыз дагы, бул жерде ИНН менен номер паспортубузду чыгарып берет. Туура болсо, «Подтвердить» деген. Мынакей, достор, селфи кылгандан кийин өзү автоматически 50 сом түшүп калат мунун ичине. Ал эми реферальный ссылканы бул «Меню» деген жерге киребиз дагы, мына, «Реферальная программа» деген жерден «Поделиться ссылка» кылып алсак болот. Ошентип досторубузга таратсак, досторубузга дагы 50 сом и өзүбүзгө дагы 50 сом бул жерге түшөт. Сөзсүз түрдө реферальный ссылка менен катталыңыздар, болбосо могул 50 сом сизге түшпөй калат. Ссылка менен катталган адамга, мисалы, менин артыман катталсаңыздар, мага 50 сом түшөт и сизге дагы 50 сом түшөт.